Кимде ким жатса, жатаардан алдын үч жолу "Астагфируллах аллади ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илейх" үч жолу айтып койсо, ага канча сооп жазылат экен? Ага анын күнөөсү океандын көбүгүнчөлүк болсо да кечирилет дейт. Экинчиси, жер бетинде канча дарак болсо, дарактын жалбырагынын санынчалык сооп жазылат дейт. Үчүнчүсү, канча кум болсо, кумдун санынчалык сооп жазылат дейт. Төртүнчүсү, бул дүйнөнү Алла Таала качан жараткан, бүгүнкү күнгө чейин канча күн өттү, ошол күндүн санынчалык жазылат дейт. Демек, баарыбыз мисалы уктап атабыз, ошого сөзсүз бирөө бул истигфарды айтып уктады, бирөө айтпай уктады. Айтканга ушундай улуу сооп экен. Демек, жатаарда бир ошол хадисте оң жаагын жастыкка койгондон кийин айтсын деген да жери бар.